Алмазбек Атамбаевдин артыкчылыгы, эң чоң бир кемчилиги, Сооронбай Жээнбековдун артыкчылыгы жана кемчилиги ушул. Сооронбай Шариповичтин эң артыкчылыгы бул бүгүнкү күндө эбегейсиз коррупция менен күрөшүү, анан кийин Кудайдан, элден корккону. Кемчилиги? Кемчилигин, Сооронбай Шариповичтин кемчилигин көрө албай атам. Алмаз Шаршеновичтин артыкчылыгы? Алмаз Шаршеновичтин артыкчылыгы, билбейм, гитара ойноп ырдаганыбы балким. А кемчилиги деп? Кемчилиги, этирген кемчиликтер бүгүн мыйзам алкагында жооп берип атат. Чоңураак. Канат байке, мурунку спикерлердин артыкчылыгы анан кемчилиги? Эми мурунку спикерлердин мен сөзүн ачыгы артыкчылыгын деле көргөн жокмун эч кимисинин, баары эле жумуштан кетишти да. Кемчилиги? Кемчилиги ошо жумуштан кеткендери. Азыркы спикердин артыкчылыгы? Азыркы спикердин артыкчылыгы көп да. Көп эле артыкчылыктар бар. Кандай? Мисалы, орусча таза сүйлөгөнү, атка секирип мингени, мурунку президент менен азыркы президенттин артыкчылык менен кемчилигин тапканы, ушундай кемчилик көрө элекмин.